Кышы оор, климатты катаал Чаткал районунда буга чейин курулган кар көчкүнүнүн алдын алуу станциялары эскилиги жетип, жарактан чыккан. Алардын алгачкысы 1930 жылы курулса, андан кийинкиси 1973 жылы курулган. Ал имараттарда аба ырайына байкоо салуучу жабдуулар да иштен чыккан болчу. Мындан улам кышкысын ашууларга түшкөн кардын көлөмүн аныктоо жана кар көчкүнүн алдын алуу сыяктуу иштерди жүргүзүүгө оор болгон. Бүгүнкү күндө Кыргыз Республикасынын өзгөчө кырдаалдар министрлиги, Япония өкмөтү жана Бириккен Улуттар уюмунун өнүктүрүү программасынын ортосунда Чаткал районуна 2 кар көчкү станциясы курулду. Бүгүнкү күндө заманбап бир гана кар көчкүлө эмес, жалпы аба ырайын белгилөө, кар көчкүнүн алдын алуу, текшерүү, алдын алуу иштерин, ошо кышыкты, тобокелдикти алдын алуу иштери жүргүзүлөт. Мен ойлойм бүгүнкү күнгө заманбап станция. Кар көчкүнүн алдын алуу станцияларынын бири Чапчыма ашуусуна салынган. Бул жерде бир учурда 4 адам түнөп калып, иш жүргүзүүгө толук шарт түзүлгөн. Андан сырткары аба ырайына байкоо жүргүзүүчү заманбап техникалар орнотулган. Напойчивный термометр, температура поверхности почвы ченелет да. Бул осадкозаборник. Осадка, канча миллиметр осадка жаады, ошону ченейт. Количество осадков ченелет да. Осадкомер Третьякова деп коет буну. Миллиметр ченелет да осадка. Бул флюгер, направление и скорость ветра да. Анан бул будка, психометрическая будка. Будкада температура, минимальная температура, максимальная температура и влажность көрсөтөт да. Мына ошону психометрическая будка деп коет. Бүгүн биз Чаткал жергесиндебиз. Дал ушул жерде Кыргыз Республикасынын өзгөчө кырдаалдар министрлиги, Япония өкмөтү жана Бириккен Улуттар уюмунун өнүктүрүү программасынын алкагында Чаткал жергесинде кар көчкү станцияларынын ачылуу аземдери жүргүзүлүп жатат. Алгач Чапчыма ашуусунда Чапчыма кар көчкү станциясынын ачылуу аземи болуп өттү. Азыркы кезекте болсо Чаткалдын башкы терек аймагында ошол Чаткал кар көчкү станциясынын ачылуусу болуп жаткан учуру. Дал ушул станциялар кышы катаал Чаткал аймагындагы кар көчкүлөрдүн алдын алууга чоң жардамын тийгизет деп айтылууда. Андан сырткары бул жактагы климаттык өзгөрүүлөргө дагы баа берүүгө чоң жардамын тийгизмекчи. Бул станциянын ачылышы жана дагы автоматикалык метеоролог станция ачылды. Бул метео байкоолорду жүргүзөт. Ошол эле жана аба ырайынын температурасы, нымдуулугу, шамал ушулар боюнча байкоолорду жүргүзүп турат да. Анан жаңы заманбап жанагы автоматтык метеоролог станция деп коет, мынакей курулуп турат. Ошол бизге аябай көп жардам тиет, себеби дегенде бул автоматтык түрдө бизде серверге түшүп турат да. Кар көчкү станцияларын куруу Бириккен Улуттар уюмунун өнүктүрүү программасы аркылуу ишке ашырылган. Ага Япония өкмөтү каржылык колдоо көргөзгөн. Мындай станциялар Кыргызстандын аймагына 3 салынды. Алардын бири Нарын областынын Долон ашуусуна курулса, калган 2 Чаткал районуна салынды. Жалпысынан Борбордук Азия мамлекеттеринде ишке ашырылган ушул аймактык долбоорго менин Япония өкмөтүм 5,4 миллион АКШ долларына барабар каражат бөлүп берген. Анын ичинде Кыргызстанда ушул байкоочу станцияларды куруу жана жабдуу үчүн 1,2 миллион доллар каражат кетти. Бул каражаттын ичинде Нарын областында 1 жана Жалал Абад областында 2 ушундай мониторинг станциялары ачылды. Бириккен Улуттар уюмунун өнүктүрүү программасынын өлкөдөгү туруктуу өкүлү башка өлкөлөр сыяктуу эле Кыргызстанда климаттык өзгөрүүлөрдөн жабыркап келгенин айтат. Ага байланыштуу аба ырайына байкоо салып, климаттын тийгизген терс таасирлерин азайтууга багытталган иш-аракеттер жүргүзүлөрүн белгилейт. Албетте, туура айтасыз, климаттын өзгөрүүсү азыр бүтүндөй дүйнөдө абдан көп көйгөйлөрдү туудурууда. Анын ичинде Кыргызстандагы бул көйгөйлөрдөн жабыркоодо Кыргызстан жалпысынан абдан көп климаттын өзгөрүүсүнөн улам чыккан коркунучтарга аярлуу өлкө болуп эсептелет.
Ошондуктан Бириккен Улуттардын өнүктүрүү программасы Кыргызстандагы түрдүү министрликтер менен, мекемелер менен, Корея жана Япония сыяктуу өнөктөштөр менен биргеликте, ошондой эле глобалдык экология фонду менен биргеликте түрдүү иш-чараларды мындан дагы ары улантат жана азыр дагы жасап келатат.